Salamatçılar var. Biz bugün Quat Bek Cüsubaliyevdin çağırmaçılığındağı en buruluştuğu çağırma olgun muzdaq dualdar jönünde söz kılmakçıbız. Negizgi bu sabakta götürülücü sorular muzdaq dualdar romanın kandıp düşünsök bulut. Bu jazuçunun çağırmaçılığında kanday jaŋı görünüştürdü. Adabiyattagı жаңы формаларды алып келди. Буну кыргыз адабиятына тийген таасири кандай? Жана негизи эле бул чыгарманын жазуучунун өзүнүн изденүүсүндөгү таасири кандай деп ушул суроолордун тегерегинде сүйлөйбүз. Кубатбек Жусубалиевдин Муздак дуалдар романы 69-жу жазылган. Бул жазуучунун чыгармачылыгындагы эң көрүнүктүү роман болуп эсептелет. Ошол чыгарма жазылган жылдар эле адабиятчылар адабиятчылар жана жазуучулар бул чыгарма менен тааныш болушуптур, бирок окумандардын колуна бул чыгарма кайра куруу доорунда 90-жу жылы өзүнчө китеп болуп чыкканда тийди. Бул чыгарманы Кубатбек Жусубалиев менин жаштык ойлорумдун туучокусу деп айтат. Эмне себептен? Муну түшүнүш үчүн биринчи чыгарманын өзүнүн сюжетине көңүл бурсак. Чыгармадагы негизги каарман Арыков. Анын аты жок, фамилиясы эле аталат. Чыгарманын сюжети бир топ эле жөнөкөй. Бул 30 жаштын тегерегиндеги Арыковдун атасы менен жолугуп, атасын шаарда тосуп алып, үйүнө жаткырып, эртеси ала өлүп, анын сөөгүн айылга алып бара жаткан окуя түзөт. Бирок бул окуя өтө сыймдуу, анткени бул жолдо баратып, жазуучу өзүнүн бүткүл өмүрү жөнүндө ой жүгүртөт. Жана ошондой эле өтө кенен философиялык суроолор жөнүндө ой тогот. Адам жашоосу эмне үчүн, адамдын ички дүйнөсү ушунчалык карама каршылыкта, эмне үчүн коомдо ушунчалык көп карама каршылыктар бар деген сыяктуу суроолордун үстүндө ой толгойт. Бул өзү бир бөлмөлүү квартирада, көп кабаттуу үйдө турат шаарда. Анан атасы айылдан келгенде ошол жайдын күнү болот. Өтө ысык болгондуктан аны балконуна жаткырып, анан ошол жерден кулап түшүп каза болот. Бирок негизги нерсе бул Кубатбек Арыковдун атасы менен экөөнүн ортосундагы алыстык жана экөөнүн ортосунда өтө муздак мамилелер жана ошондой эле Арыковдун атасы менен энесинин ортосундагы муздак мамилелер жана коомдогу муздак мамилелер жөнүндө да ошон үчүн чыгармада муздак дуалдар деп айтылат. Жазуучунун түшүнүгүндө кишини муздак дуалдар бүт төрт жагынан курчап тургандай да. Негизи бул каарман дагы өтө өзгөчө каарман. Бул оочолонгон, коомдон оочо турган, коомдон деги эле түшүнүүнү таппаган каарман деп айтсак болот. Эми бул чыгарма 90-жу жылы жарык көрөрү менен эле адабият сынчылары бир катары өздөрүнүн сынын айтышты. Мисалы үчүн Абдыганы Эркебаев бул чыгарманы өзүнүн Элдик эпостон Адабий эпоска деген китебинде мындай деп айтат. Романдагы башкы нерсе анын мазмунунда, турмушту драмалык кабыл алуу менен шартталган финалдын трагизминде. Кубатбек Жусубалиевдин чыгармачылыгында ачыгын айтуу керек, жөнөкөй кыргыз адамынын рухий жалгыздык жана обочолонуу патриархалдык аң сезимдин традицияларынан кол үзүү шартында турмуштук философия биринчи жолу ушундай курч психологиялык таг ачылып турат. Мен муну романдын принципиалдуу артыкчылыгы деп эсептейм дейт. Ал эми экинчи сынчы Байжигитов анын жок Байжигитов өзүнүн акыркы күндөрү жөнүндө айтыптыр. Андан сырткары кийинчерээк Артыкбаев өзүнүн кыргыз адабиятынын тарыхы китебинде бул жөнүндө сын айтып, муну көркөмдүк жактан өтө жетилбеген чыгарма деп баа берген. Ал эми чыгармага карата мындай карама каршылыктуу пикирлер эмне себептен пайда болду, ушуга көңүл буруп көрсөк, анда албетте мунун баары чыгармада, чыгарманын өзүнүн өзгөчөлүгү менен байланышкан. Чыгармада каарманын өзгөчөлүгү, тилинин өзгөчөлүгү жөнүндө сөз кылууга туура келет. Жазуучу өзү бул чыгармасын батыш адабияттарын окуп жүрүп, ошонун таасири менен жазгандыгын айтышат. Чындыгында эле ал ошол жылдары
Прусттун, Джеймс Джойстун, Элиоттун чыгармаларын өтө көп окуп ошого таасирленип жазгандыгы белгилүү болгон. Чыгарманын сюжети өтө курч. Чыгармада кырдаал өзү өтө курч да, бул деген өлүм менен байланышкан. Биз жана анда айтып кеткенде Арыковдун атасы өлүп, ошонун сөөгүн алып баратат. Бирок ошону менен бирге эле бул чыгармада андан башка дагы көптөгөн өлүм жөнүндө сөз болот. Мисалы үчүн Улбайдын өлүмү, Арыковдун энесинин өлүмү, жана башка дагы каармандардын өлүмү жөнүндө чыгарма бүтүндөй эле түстүк сандык символикаларды колдонуу менен ушу жашоонун караңгы жактарын, өтө карама каршы жактарын ачып берүүгө багытталган да. Анан баяндоо манерасы дагы таптакыр башкача, тили дагы таптакыр башкача. Артыкбаев айткандай, жазуучу кайсы бир деңгээлде тил зордук менен кыйнап, өтө оор тил менен жазылган чыгарма. Бул жазуучуну окурмандар да оңой менен түшүнө албайт, анткени бул чыгарманы окуш үчүн өзүнчө даярдык керек деп айтылган. Эми бул жагынан алып караганда тил албетте адабий эрежелерге дал келбейт, туура келбейт. Бирок ошол эле убакта бул тилдин бир кандайдыр бир өзгөчөлүгү болуп, анын 12 тилге жакындыгы эсептелет. Жазуучу айтып баратканда жорго тилге салып, сөздөрдү бири бирине уйкаштырып баяндап кете берет. Албетте грамматикалык жактардан көпчүлүк эрежелерге туура келбейт. Ушунусу менен чыгарманын тили өзгөчөлөнөт. Жазуучунун өзүнүн оюнда бул тилди 12 тилге жакындаштыруу аракети болгон деп айтсак болот. Экинчи жагынан чыгармадагы колдонулган көркөм ыкмаларга кайрылсак, чыгармада негизи эле чыгарманын жанрын экзистенциалдык жанр деп аташат сынчылар. Усманакан Ибраимов, Абдыган Эркебаев. Ушул экзистенциалдык мазмунду жеткирүүдө жазуучу сезим же поток сознания деген ыкманы колдонгон. Адамдын биян сезиминдеги болуп жаткан нерселерди сүрөттөөгө көбүрөөк көңүл бурган. Ошон үчүн чыгармада көп үндүүлүк орун алганда полифонизм деп, мисалы үчүн орус адабиятында Достоевскийдин чыгармасын изилдеген адабият сынчысы Белинский полифонизм деген бул адабияттагы көп үндүүлүк жана бул бир эле сүйлөмдүн ичинде бир канча үндүн угулушуна шарт түзгөн ыкма катары айткан өзүнүн изилдөөсүндө. Эми бул Кубатбек Жусубалиевде ушундай полифонизм кантип ишке ашырылат? Ал үчүн Кубатбек Жусубалиев ушул чыгармасында диалогторду, ички диалогторду, монологторду, ички монологторду, ар кандай ассоциацияларды, эскерүүлөрдү, каармандын өзүнүн фантазияларын, сүрөттөөлөрүн, анын биян деңгээлинде болуп жаткан ар кандай сезимдерин бир эле сүйлөмдө камтууга аракет кылат. Мисалы үчүн Арыков жолдо баратып эле өзүнчө ой толгоп, анын ички монологу сүрөттөлүп аткан учурда эле ал сырттан угуп аткан сөздөрдү дагы ойлонуп башка ойлорго жетеленип кетет. Же болбосо ички диалогторго көп орун берилет жана ошондой эле ар кандай символдор өтө көп кездешет. Ушул жагынан алганда жазуучулардын айткан сыны бир жагынан жөндүү, чындап эле жазуучунун тили ушул чыгармада өтө татаал деп айтсак болот. Ал эми каарманга келе турган болсо, каарман дагы коомдо новочолонгон каарман болуп эсептелет. Аны автор мынтип айтат: бул суу жүргөн арыктын баласы, суу жүргөн арыктан суу жүрөт деп анын көзүнчө эле айла кемпирлер айта турган. Азыр эмнегедир ошол эсине түштү. Анда кичине бала, корунчак, адам ашыгы жок, өксүк бала эле. Азырчы ой санасы көп, 30 жашка жакындап калгандыгы болбосо дагы эле ошол бойдон. Корунчагы корунчак, өксүк, адамга шыгы жок, шыгы жок бойдон. Бул каарман жапжалгыз. Бул жалгыздык анын атасы менен ортосундагы мамилелери менен шартталбастан, анын деги эле коомдо өзүнүн теңтүштөр арасынан да эч кандай түшүнүүнү таппаган каарман да. Анын жалгыздыгы жөнүндө автор
ошол каармандын энесинин сөзү аркылуу мындай деп түшүндүрөт. Адам негизи энеден туулма, жалгыз бул жөнүндө сөз коротуп, убакыт коротуунун да кереги жок деп айтат. Ал эми Арыков болсо эч ким менен сүйлөшүп ага жакын боло албайт, бир гана аялы менен сүйлөшүп аны менен эбиреп жиберип көпкө сүйлөшө алат дейт. Бирок аялы дагы ал уктагандан кийин өзүнчө отуруп алып ыйлайт деп айткан жерлери бар да. Бул жалгыздыкты, бул карама каршылыктарды, ички толгонууларды Кубатбек Жусубалиев сел сезим ыкмасы менен берди деп айтабыз. Ошого мисал катары чыгармадагы бир сүйлөмдү келтирели. Мисал үчүн ал сайда баратканда мондай сүрөттөрөт. Ойнар неменин башы бир келди, кирип чыгып аткан, кирип чыгып аткан, кайдан билет эмнеси кирип эмнеси чыгып жаткан, деди ал. Анан оозун же электе бутун катуу ташка уруп алды. Кичине эле ырысы жок, башыңды жерден алсаң көтөрсөң болду, ушинтип мүдүрлөсүн, жыгыласын, оңкоңдон кетесин, же дагы бир балеге учурайсын. Мындан ары ал бутунун канаганын ойлоп өзүн качкын сыяктуу элестетет. Анан бирөөнү өлтүрүп бараткан адамдын артынан куугун түшүп кармап алганы жөнүндө ойлорго жетеленет. Анын өзүнүн киши өлтүрүүчү катары элестеткенин өзү таң калып өзү менен сүйлөшөт. Бул сүрөттөлөр баары Арыковдун өзүн аңдоосу катары берилген. Ушул жерде көрүнгөндөй чыгарманын же болбосо ушул кичинекей абзацтын негизги мазмунун Арыковдун ички толгонуулары, ички сезимдери, сел сезим деген ыкма менен берилген. Андан сырткары символдор дагы өтө көп колдонулат. Мисалы үчүн өзгөчө түстүк символдорду алып карасак, чыгармада негизинен эле кара басымдуу болуп калат. Мисалы үчүн чыгарманын башында алынган эпиграф бул кошогорунан турат. Ал бүтүндөй эле кара түс менен берилген. Андан сырткары чыгармада кара бактын сүрөтү бар. Жада калса күн дагы ушундай жаратылыш дагы ушундай кара түстөр менен боелгон да. Мисалы үчүн жан дүйнөсү кыйналган Арыков айлана чөйрөнү мындайча көрөт. Жер менен жер болгон тамдарын айт, тупон челген букаларга окшогон адамдарын айт, жалбырактар кулгуна болгондой жер жеринен тешилип жүдөгөн наристе кыздардай болгон карала торола теректерин айт, тооба шаарына адамдар окшош, адамдарына дарактар окшош дейт. Кубатбек Жусубалиевдин чыгармачылыгында негизи эле күн өтө көп сүрөттөлгөн, күн өзүнчө бир кайсы бир деңгээлде каарман катары кирген деп деле айтсак болот. Ал эми бул чыгармасына келгенде ошол күн дагы таптакыр эле кара түскө боелуп жазылганда, мисалы үчүн күн автопортретин эске алсак, анда күн деген өтө оң мааниде, өтө жылуу, өтө жагымдуу нерсе катары сүрөттөлгөн. Ал эми муздак дубалдарда күн мындайча сүрөттөлөт. Арыков мынчалык таалайсыз кара кийинген улуу чашкени эч качан көргөн эмес. Күн шаардын үстөрүнө көмкөрүлүп калгандай ысып турду. Кан ичмеси кармаган кишидей ырайымсыз кубарган күндүн аптабынан баардык жоктун баары өлүк болуп турду. Эмнегедир бир нерсе каза күткөндө баардыгы кара кийишкен адамдар жылып жүрүшкөн көлөкөлөргө окшоду. Бул күн Арыковдун бала чагындагы мамыраган аппак уюткудай күнгө карама каршы коюлат. Чыгарма эскерүү катары жазылгандан кийин ушул күндү көргөн Арыков анын жаш кезиндеги көргөн күнү менен салыштырат. Ошол жерде күн мамыраган аппак болуп сүрөттөлөт. Ал эми бул жерде күн кадимки эле кан ичмеси кармаган өлтүргүчтөй, кишини өлтүрүп жиберчидей болуп капкара болуп кумсарып тургандыгын көрсөк болот. Биз жогоруда айткандай, бул романдагы негизги мотив өлүм мотиви менен байланыштуу деп айтсак болот. Ошол өлүм жөнүндө жазып жатып, адам жашоосунун азаптуулугун анын өлүм менен гана жыйынтыктала тургандыгын дагы чыгармада Жусубалиев өтө ачык берген. Бул анын энесинин өлүмүндө айкын көрүнөт. Энеси бул жакырчылык дүйнөдө 20га жакын перзентти 12 ай көтөрүп омурткасы сыздата төрөп, кайрадан биринин артынан бирин кара жерге берип жүрүп, эми мынтип ыйы түгөнүп кара көшөгөнүн ичинде жатат дейт. Демек эненин жашоосу өзү өтө трагедиялуу. Ал деген балдарын төрөп, анан балдарын улам-улам өлүп отуруп, анан жалгыз баласы калса, ошол жалгыз баласы дагы мээрими жок төрөлүп, өмүр бою ыйлап, анан аягында ушинтип ыйы түгөнүптүр. Ыйы түгөнүп ал кара көшөгөнүн артында жатат деп айтат. Негизи эле бул чыгарманы
Кайсы бир деңгээлде көп жаңылыктарды алып келдик десек болот, бирок ошол эле убакта бул чыгарманы Кубатбек Жусубалиевдин чыгармачылыгында кандайдыр туңуюк катары да кароого болот. Анткени жазуучунун чеберчиликке болгон умтулуусу, жаңы ыкмаларды өздөштүрүүсү ошонун натыйжасы чыгармага обочолонгон каарманды алып келүү, же болбосо жашоонун карама каршылыктарын көрүп, аны ага биротоло чөккөндүгүн көрсөтөт. Ал колдонгон чеберчилик менен колдонгон ички диалогтор, ички монологтор, же болбосо ошол сел сезимдер, же болбосо ошол Бахтин айткан полифониялуулук, же болбосо көбүндүүлүк өтө чебер колдонгону менен чыгарманын натыйжасы бул каармандын обочолонуусу, каарман эле эмес жазуучунун өзүнүн коомдон обочолонуусу, коомдон алыстагандыгын көрсөтөт. Жазуучу негизи өзүн коом менен өзүнүн чыгармасы аркылуу сүйлөшөт. Ал эми чыгарма өтө татаалдашып кетишүү бул жазуучуну окурмандан алыстатат дегенди түшүндүрөт да. Ушул жагынан арганда Кубатбек Жусубалиев өзү деле кийинки чыгармаларында жазуучу жөнүндө жазып жатып мындай деп айтат. Мисалы үчүн Сүйүү менен Чымчык болуп Сагыч чыгармасында ал оор үшкүрүктөй роман жазгандыгын айтат да. Демек ал оор үшкүрүктөй роман ушул муздактуу алдар романы деп айтсак болот. Бул жазуучунун изденүү жолундагы бир чоң туңуюк. Анын кийинки натыйжасы кандай болгондугун биз жазуучунун Толубай сынчы чыгармасынан же андан кийинки жазылган авангардтык ырларынан көрсөк болот.